Мажбурлап акча берейин десем көнбөй, сүйлөшөйүн десем, таанышым жок үчүн кетип атам. Бечаренин баласы үчүн кетип атам дебе. Сенин жардамыңа мамлекет муктаж болуп атат. 21-кылым көрүп атабыз интернетте. Мамлекет Кыргызстаныбыз билгенге эңкейип турат. Моменти келсе, минип алсам дегендер чекеден чыгат. Демек, сенин бүгүн жардамыңа муктаж. Сен жигит болсоң, сыймыктан башын көтөрүп, мамлекетиме мен бүгүн керек экенмин деп. Мамлекетке бүгүн керек экенмин деп түшүнсең. Мамлекетибиз өңгүрө биласыңбы? Тарыхта эзелкеден тарыхта кыргыздар кандай эл экенин баарыбыз билебиз. Мына Кыргызстанга бүгүн сенин жардамың керек болуп атат. Сенин акчаң эмес. Алакандай кыргыздар баарыбыз канба тааныйбыз. Окуп атабыз тарыхты күнүгө. Көчөдө кулакта баарын алдайбыз. Жалганбы? Мен да силердей жигит болгом. Мен да бир 1,5 жыл кызмат кылгам. Улуттук гвардиянын катарында өлбөй. Армияга барса атат экен деп, атпайт ата энелер. Келиңиздер деп, Кудайдын алдында, соттун алдында, өзүмдүн абийиримдин алдында айтам. Бирөөнүн баласын ортого коюп, башына чапкылап камап. Ушундай ойлойсуздарбы? Андай эмес. Үйдө эрке өскөн, көзүн карайсыздар. Ата энеге бала ыйык. Бул эмне кылмыш кылса дагы, ата энесинин башынан чычырса дагы, бул ата эне үчүн бала. Ошон үчүн муну эркелетесиздер. Азыркы жигиттер, бул коомдун көйгөйү. Намыс азайып баратат. Ошон үчүн аскерге барбайт. Ордендин эки бети бар деп айтат. Ошон үчүн баарыбыз эки жагын бирдей караш керек. Ооба, жеке жашоо биринчи.